да. Кайсы жерден чыктыңыз байке? Кутта. А, кайда болбойт. Болбойт о. Кайда ортасың эле? Жүктөгөндө кайдан ал көрүп отпайсың, акы алгандай болот атабы. Булардын да мынча чогултуп алгансыңар. Булардын да мынча чогултуп алгансыңар. Ал эки киштен ашык киши чогултканга болбойт. Байке, тим боле түптөн чыкты билесиз да, түптүктөрбү? Мыйзам баарыбызга бирдей да ала. Акыл көрүп отпайсың. Кин салат картошканы байке. Кайсы айылдан саласыз? Ошол айылдын балдарын тартылат. Жыйнагыла, уларды алып барып кайра. Кайка аппарат берилет уларды? Которууга. Иә, которууга. Которууга? А.